онунчу январга қарат алынған жаңлықтар менен тааныштырууну баштайбыз түз эфирде қызматта мен айганыш қызы кызы саламатсыздарбы жайыл районунда киши өлтүрүүгө шектүү кармалды чүй облустук милициясынын маалыматына ылайык үстүбүздөгү жылдын төртүнчү февралында милицияга бишкек шаарынын тургуну чалып анын кара балта шаарында жашаган алтымыш сегиз жаштагы апасы бир нече күндөн бери байланышка чыкпай жатканын билдирген жогорудагы маалыматты текшерүү үчүн көрсөтүлгөн дарекке кызматкерлер чыгышкан милиция барганда аял үйүндө болгон эмес издөө учурунда кара балта шаарындагы көчөлөрдүн биринен арыктан аялдын сөөгү табылып ал байланышка чыккан кыздын апасы экени белгилүү болгон кароо учурунда анын дене жаракаттары аныкталып киши колдуу болгондугу такталган кылмыш иликтөө кызматкерлери тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам иш чаралардын натыйжасында жогорудагы кылмышка шектелип отуз тогуз жаштагы жаран кармалып тергөө кызматына өткөрүлүп берилген сотко чейинки өндүрүш иштери улантылууда баткенде дээрлик алты миң банка контрабандалык аз алкоголдуу ичимдиктер кармалды бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматынан билдиришти маалыматка ылайык баткен бажысынын контрабандага жана бажы эрежелерин бузууга каршы күрөшүү бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан кадамжай шаарында исфана баткен ош унаа жолунда мерседес бенз спринтер үлгүсүндөгү унаа текшерилген текшерип кароо учурунда унаанын жүк салынуучу бөлүгүндө ар бири төрт жүз элүү миллилитр болгоп о жети бүтүн ондон эки пайыз этил спиртин камтыган беш миң тогуз жүз элүү эки банка ягуар аз алкоголдук ичимдиги табылган жүк тийиштүү документтери жок жана акциздик маркалары жок болгон аталган факты боюнча материалдар баткен облусунун прокуратурасына өткөрүлүп берилген министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров бишкек шаарынын айланма жолдорунун схемасынын долбоорун талкуулоо боюнча кеңешме өткөрдү жыйынга транспорт жана коммуникациялар министри эркинбек осоев бишкек шаарынын мэри айбек жунушалиев жана тиешелүү мамлекеттик органдардын өкүлдөрү катышты транспорт жана коммуникациялар министрлигинин өкүлдөрү бишкек шаарынын отуз төрт километрге созулган түндүк айланма жолун куруу долбоорунун бет ачарын тартуулады долбоордо транспорт түйүндөрү тротуарлар жөө жүргүнчүлөр үчүн бир катар өтмөктөр каралган министрлер кабинетинин башчысы акылбек жапаров долбоорду анын ичинде мамлекеттик жеке өнөктөштүк вариантын иштеп чыгып техника экономикалык негиздемени даярдоону тапшырды ошондой эле ал жолдор оңдоо жана куруу иштерин өз убагында жана сапаттуу жүргүзүү анын ичинде баткен облусунун аймагындагы унаа жолдорун кыска мөөнөттө оңдоо боюнча бир катар тапшырмаларды берди жогорку кеңеш айнек караңгылатууга уруксат берүү долбоорун биринчи окууда колдоду кечээ жыйында кыргызстанда автоунаанын каптал айнектерин караңгылатууга уруксат берүү тууралуу мыйзам долбоорун биринчи окууда кабыл алынды документке жетимиш жети депутат макул алты эл өкүлү каршы добуш берди мыйзам долбоорун министрлер кабинети сунуштап жатат ал кабыл алынса автоунаанын каптал айнектерин караңгылатуунун акысы бир жылга отуз элүү миң сом болушу ыктымал экономика жана коммерция министрлиги жыл сайын аз дегенде жыйырма миң айдоочу машинесинин терезесин караңгылатат деп болжоп жатышат ички иштер министрлиги азыр терезесин караңгылатып алгандарга беш миң беш жүз сом айып пул салынаарын акыркы алты жылда мындай мыйзам бузуу менен жыйырма эки миңдей айдоочу кармалганын билдирди долбоор боюнча такси эл ташуучу жана жүк ташуучу автоунааларга каптал айнектерди караңгылатууга уруксат берилбейт кыргызстанда учурда автоунаалардын алдыңкы жана каптал айнектерин караңгылатууга тыюу салынган кечээ энергетика министри доскул бекмурзаев токтогул гэсинде болду маалыматка ылайык энергетика министри токтогул гэсинин абалын жеринен көрдү жана текшерүү жүргүздү ошондой эле бүгүн министр башка облустардагы энерго объектилерди кыдырып чыгаары айтылат токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү бүгүнкү күнгө карата сегиз миллиард жети жүз отуз төрт миллион куб метрди түздү маалыматка ылайык суунун агып келиши секундасына жүз отуз жети куб метрди түзсө агып чыккан суунун көлөмү беш жүз отуз бир куб метрге жетүүдө кыргызстанда онунчу февралга карата коронавирус жүз жети адамдан аныкталды бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлиги билдирет маалыматка ылайык анын ичинде бишкек шаарында кырк төрт ош шаарында бир чүй облусунда кырк үч ош облусунда бир нарын облусунда бир ысык көл облусунда он эки жалал абад облусунда эки баткен облусунда үч адамдан илдет табылган акыркы суткада эки жүз токсон жети адам илдеттен сакайып чыкты 4 бейтап қаза болды. Бүгін күкінді стационарларда коронавирустан 653 бейтап, амбулатырдық түрді 2738 адам дарылан ода. пандемия башталғандан бері 199.821 адам коронавирус жоқтырған, алардың ішінен 191.958 кеші айықып чықса, 2917 адам қаза болды урматтуу телекөрүүчүлөр сиздер жаңырган күнгө карата алынган акыркы кабарлар менен тааныштыңыздар биз сиздер менен кайрадан түшкү саат 13.00 дө күніңіздер жолугабыз күнүңүздөр көңүлдүү улансын